Эй, аңгы бер. Урматтуу кыздар, курсташтар, баягы күлкү жөнүндө айтпайынчы. Ооба. Күлкү өмүрдү узартат дейт. Андай болсо, күлүү керек каткырып, курсташтардын, курбулардын көңүлдөрүн шат кылып. Бирок такыр таба албай, шылдыңдабай бирөөнү, мыйыгыңдан кытмырлан жылмайбай, күлгүн курдаш, күл курсташ, адам сүйлөп, актым каткырып. Анан биз эми мына бүгүн 28-и баягы эски жылыбызды узатып, жаңы жылыбызды тосуп, Нуркан Айтбаеванын үйүндө отурабыз. Анан биз дагы элден калбай, Гүлсара, жаңы жылдыкты жакшынакай маанай тартуулап, элдер тренд деп коет экен го, ошондойду баштайлы. Атым Бурул, Б тамгасынан келет. Анан мен жакшынакай ушундай бала тап келдим да. Анан кийин эмне дейт, могу бабаевский деген шоколад. Анан эми жаңы жылың менен деп, Асылка, ушуга жакшы банка. Анан жалпы баарыңарга мындай. Брелок. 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 Рахмат. Быдан турбайбы. Мунун 500 сом болуп кетти. Мунча беребиз, 600 сом болуп кетти. Келиним алып келип бердиби? Ай, чыгалы. Тез эле машина айдайсың, эме кылып чыдабай. Мен чыдабай атам, бери. Мына сага өзүнчө өзгөчө. Могу сундучокту карачы. Ай, бер, сага өзгөчө экен. Ай, бер, тияка бер. Кел эме. Мен мына сеники өзүнчө. Сен албадың? А, болду. Мен Канга берип кой. Кайрылып коеюн. Ушундай анда. Рахмат, чоң рахмат. Аллах ыраазы болсун. Мен жаңы жылга эме кылып, Аква Фреш ушундай. Шампунь аты эмне экен? Аква экен. Ух ты, чыргалай. Эй, ушуну эле ойношубуз керек экен. Менин атым Кулбаарын. Чынында мен ушул оюнду өзүм жактыргам, өткөндө сүйүнгөм, ушуну ойнойбуз иймейин деп. Бирок келатканда унутуп коюптурмун. Бирок немеге купюра. Вау! Эмне берди? Доллар, доллар. Менин атым Гүлсада. Анан мен деген тиги Кой Таш деген айылда, алыс жакта жашайм. Анан балама айттым да, күлкүлүү болсун, ушул г менен башталган горшок алып койчу десем. Ай, мага горшок керек. Ооба, анан горшок алып койчу десем, ал болсо баягы орус классте окуган неме, гүлдүн горшогун алып алыптыр. Анан мен уруштум, мен гүлдүн горшогун алганда гүлүн кошо албайт белең деп. Сонун. Десем, монтип жаңы жылга могу мындай горшок г менен, гирлянда. Азыр саялы. Гирлянда г менен. Ой, рахмат. Анан, кыздар, жаңы жылыңар менен. Ой, молодец. Бул общий подарок жаңы Ой, жылга. алтындысы. Ошо баламды Азыр айтсам, ала таратабыз, э? кетти. А, бирденби? Сен алайынчы, анан бере бер. Так. Ай, рас мен сени сөгүп Баарыңарга жетти. Ай, мени айырып кеттиңер. А, кимге? Бай, бериңиз. А, бериң. И, токто. Атым Нуркан. Анан кийин мен эмне, эң улук нерсе намаз деп турмун. Ал намаз китебин биринчи тапшырам. Мынакей. Намаз окуйсуң. Андан кийин эле нан. Ой. Анан нанды деген эмне менен? Теги мен алып келе албай койдум. Теги мен. Рахмат, рахмат. Рахмат. Ана. Илгери болсун, сонун. Анан Үйгө апарып, кыздарга нан үйгө. белек, кыздар, мына ачып эле көрсөтөйүнчү. Ооба. Элдин баары калып, бул шумдукту алган экен деп жүрөгү ооруп жүрөсүң, ачпай. Бир да ачып көрсөтөйүн. Үйгө коесуңар. Туз куясыңарбы, туз саласыңарбы, эмне саласыңар? Мынакей. Баарыбыз көтөрүп турайын. Бүткөлө сай, ана бүткөндө. Тагышыппы? Эмне кыл? Кимге калды? Гүлзада. Гүлзада, эмне кыл? Бул болсо берки кыстык, э? Браво! Жаңы жылыңыз менен! Жаңы жылдар менен баарыбыз жакшы уктап келсин. Жакшы нышандарга. Кабышабыз, кабышабыз, кабышабыз. Таластыктар коопсу башталды. Эми айла казактар аяк деп коет экен да, муну атайын колум менен. Ай, Майлуу сүт болсун. Анан кийин жаңы жылда шампанский алып. Шамшидинова Айымжан, Шамшидинова Айымжандар. Шамшидинова шампан алып келди. Мына, мына, чак, чак, чак. Кара, кара, көтөр, көтөр, көтөр! Шампан ичпеген эмне болот? Аш жерде чалкаган кез калат, жетпейт го. Чын Асан чакырган атым, анан Гүлжан деп да айтат, бирок мен Дарика менен келдим. Силер мени Дарика деп. Дарика эле дейинчи. Мен Дарика менен кел деп жазып койгом. Ооба, анан мен чынында ким Гүлбар унуткан сыяктуу, эртең менен унутуп калып, анан келип атам, анан Молодец. Эмне кылыш керек? Дарыбыздан башка эчтеке, дарыбыз эле, дарыбыз, дарыбыз деп, дагы анда Дамина, Дамина деп коем да. Анан кийин кызым чалып калды: «Мама, каяктасың? Үйдө атам эмне кылды?» Анан ай, мен ошондо баратам, анан жана бир оюм бар туруп ошондон деди да. Анан кызым айтты, анан кийин макул да, анан Даңаш. Ай, бурулайып, таластан кийип алып жибере келип калсам болот экен. Дарбыздан өлө бергенин айтсам, анан бутум жуапты да, ошол көзү жылап калган, жылган жумжук. Ана кыздар сүйлөп атат. Ой, кымбаттуу кыздар, курсташтар, курдаштар, группалаштар, мына биз Нуркандын үйүндө сонун шеринде чайда отурабыз, жаңы жылды да тосуп жатабыз. Анан курсташтарды баардыгыбыз куттуктайлы деп сөздү Нурканга узаталык. Ой, кандайсыңар, курсташтар, амансыңарбы, кыз жигиттер келаткан жаңы жылыңар менен силерди дагы куттуктайм. Аман эсен болуп, ушул жаңы жыл жакшы тосолу. Кудай таалам ушул жылда баарыбыздын үйүбүзгө ырыскы, кут береке берсин, бергенде да кең чачып берсин. Кыргыз элине тынчтык болсун, ден соолук болсун, ыйман болсун ар бир үйдө. Айтарым ушу. Мынакей. Бар болгула. Бар болсун. Кыздар. Куттуктайбыз жаңы Куттуктайбыз жаңы жылыңар менен баарыңарды, жакшы уктап келсин. Жаңы жылыңар куту болсун. Чогуу кутуктасак. Куттуктайбыз деп атат. Куттуктайбыз, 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 куттуктайбыз. Да. Беш бармак жейбиз да. Ооба, беш бармак жегиле. Анан тиги площадь ка барабыз, ал жерден да куттукташат. Ооба, буюрса. Жаңы жылыңар менен баарыңарды куттуктайбыз. Жүрөгүм кагылып, сана чегиз жагылып. Биздин Нуркан елочка! Келе жатсан соң жаңы жылым жаңырып, жаңы бакыт агылып, үндү бийик созолуп, күлкү менен, шат менен жаңы жылды тосолу. Алдыладыр кезеги, азырырдын кезеги, солбасын өмүрлөр, со жүрөлү дешели, со жүрөлү дешели. Күндү бийик созолу, күлкү менен, шат менен жаңы жылды тосолу. Каткат. Жаңы жылыңыздар менен!